Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн Таш Мойнок айылында турабыз. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой эле, жалпы ушундай чоң үй өрттөнүп, эч нерсе калган эмес. Азыр бул жактын жашоочулары вагондо жашатышыптыр. Бул жакка биз кичине болсо да жардам көрсөтөлү жана ошондой эле сиздерден жардам сурайлы деп келдик. Мынакей өзүңүздөр байкагандай эч нерсе калган эмес. Дерлик баардык нерсе күйгөн. Азыр бардык кандай болуп бул өрт жаралганын сиздерге үйдүн ээси менен сүйлөшөбүз, толугураак айтып берет. Баягы комментарийлердин жазуулары боюнча баягы байкебиз айтып атат. Бул үй бүтпөгөн эле үйдү эптеп өрттөп эле бүтүрүп алайын деп атышыптыр деп. Негизи андай эмес. 10 жылдан бери ушул үйдө жашагансыздар, жашап келгенсиздер. Өрт ушул жерден чыккан? Жок, арт комнатадан чыккан. Просто бу жерде мына эмелектер болчу, жана мягкий мебель. Бир стенка болчу, бирок основной күйгөн ошолордон кара чыккан да. Калган бүт легкий потолок болчу. Жабыркаган эч ким болгон жок? Жабыркаган мен эле кичине эле күйүп калдым, бүттү. Калган балдарды алып чыгып кеттик да. Жетишип калдык. 20 мүнөттөн ашык күйдү, бүттү. Жарым сааттын ичинде күйүп кетти. Түшүнбөй да калдык эмне болуп кеткенин. Эшикке чыктык да турдук, анан эмне кылабыз? Пожарныйды чакырдык. Алар жарым сааттан кийин келди. Алар могу болгону балкалар күйүп аткан, ошону өчүрүп жетишип калды, болду. Калган ошо. Ошонун документтеринен эчтеке калган жок. Документ калган жок. Паспорт, жанагы карточка, марчка бүт баары кетти. Аны деле ойлоп болуп турубуз. Баягы өзүбүздүн башыбызды алып чыккан эле. Эмелekтердин бардыгы кайсыл жакта азыр? Күйүп, ал тиякта, аякта барып тартсаңар болот. 3 КАМАЗ чыкты. Ичин ачты ушул айылдын балдары. Эртеси күнү келип чуркап келип эле машинени коюп. Өзүңүз каякта, кайсыл жерде иштейсиз? Биз Кыргыз темир жолдо иштейбиз. Вагонный хозяйствода. Келинчегим старший проводник местный пригородда Бишкек Токмо. Бул үйдү салганга канча убакыт кетти эле? Канча эмгек кетти эле? 10 жыл кеткен, баягы тапкан эмгегибиз менен эле салып атканбыз, айлык элечи. Баягы лишний каражат жок. Айлыктан айлыкка кичкиден иши салып атканбыз, баягы бир комнатасын эптеп бүтүп, анан тиги залына өтүп. Канча балаңыз бар? Өзүбүздүн 3 балабыз бар. Канча жашта? Улуусу 23-тө, малыбыз кыз үйөдө. Тегимдин асыл айдын жеңеси. 2 баласы бар, 2 неберебиз бар. Андан кийин бу жерде туруп аткан өзүмдүн бир балам, улуусу, андан кийин кичүүсү 13-тө. Анан бажамдын балтысым каза болуп калган. Көп болгон ошонун баласы биздин колдо да. Драмда окуйт, анан ошол биздин колубузда болчу. Ушул чогуу жашачубуз. Азыр биз бардык баягы кыргыз элинин чыган мырзалары бар, патриоттор бар. Биз ошол жерден баягы элден да сураналы деп келдик. Көптү көрсөк көл болот дегендей баарыбыз жардам берип, ушул үйдү кайра ордуна койсок дагы болот, Кудай буйруса. Кайгырбаңыздар, баары жакшы болот. Өрт кайсыл жерден чыккан, кайсыл жактан башталды, эмне болуп башталды? Болушунча көрсөтүп бериңиз. Анда от деген жагынан башталган да. Ушул бөлмөдөн, Бул точк бөлмө да. Кимдин бөлмөсү бул жер? Спальня болчу. Бирок балдар жатчу биякта. Анан мына могу жактан чыкты да. Үстүнөн чыкты, потологунан. Токтон чыккан окшойт. Электричество жок болчу. Электричество маякка келген. Мына 2 точка залдын сырткы эмеси менен кирген. Мунун үстүнө вообще ток барган эмес. Только бу жерден лампочка барган, берге ортосуна. Биякта эчтеке андай ток деген жок болчу эми. Себеби эмне деп ойлоп атасыз? Себебин эми аныктаган эч ким жок, аныкталбай калды. Балким бирөө чыгып койду деп ойлоп. Бирок эми андай жаман ойду деле ойлогум келбей экен. Эми анчалык эле эч кимге эчтеке кылган жокмун деп ойлойм. Эми семья менен кырып салганга чейинчи. Андай ойго деле жакын жолоткум деле келген жок. Бирок ток бул жерге такыр. Биякта жок болчу, анан кийин. Биякта ойдо келбейт да. Жок, бирок күйүп аткан жер ушул үстүндө мансарт болчу. Üstünde çoğun tereze olçu. Al açık. Yani tigi
четки эмелерди эле ачык, анан бирок ток биякта. Анан кийин эми өзүмдү эми эмне дейм, короткий замыкание деп эле эметип койдум өзүмөчү. Эми бирөө поджог кылып кеткен, эми кудай сактасын эми ал. Анчалыкка деле киши барбайт болуш керек. Бул жак ачык эмес болчу да, туурабы? Терезе эле болчу да, туурабы? Үстүндө терезе эле болчу да. Потолок. Бияк легкий потолок болчу. Жыгач, анан ДВП, анан үстүнөн пенопласт менен жылууланган. Ана бияктан замкание болуп туруп ошол жака күйүп барып ошол жактан түшкөн эмеспи? Бейши мүмкүн Мүмкүн деп мен өзүмө ушундай эме кылып койдум. Анан бияк зал эме. Бияк деле эме болчу, сплошной эме болчу, натяжной потолок болчу. Тияк чоң терезе болчу. Анын эмеде телефондо ички сүрөттөрү калган да. Сүрөттөр бар, Тартап турушсун, эмнеге билбейм, эмнеге сыртынан тарткан жок дейди. Күйүп кетип деп деле ойлогон жокмун да дейт. Анан балдар ойготкондо сразу мээка чуркап келдим. Бу жерде лестница болчу, экинчи этажга. Анан чуркап келип эле биякты ачып карасам, уже мэр жактан уже уруптыр. Анан бу жерде эме болчу, раковина суу. Аяк жерден балдарга айттым, суу толтургула деп. Напор аз болгондугунан бир чака толгончо уже бияка кетип калды да. Бир чаканы чабычтым, карадым, толуп жок экен. Секирип түшүлүп спальняга кирдим. Спальняга кирсем потолоктун алдынан күйүп атыптыр уже. Алдына бир чака чачтым да болду уже. Давай чыккыла дедим балдардын баарын тең. Чыгып эле тиги шпанердин ичиндеги мындай кийимдер бар болчу. Ойлодум, документ болуп калат ичинде. Мындай кучактап эле алып чыгып бешке ыргытып эле кайра кирейин десем уже кире албай калдым. Уже мээрге келип калыптыр. Анан турдук, эмне кылабыз анан? Ошондо сиздин колуңузга кайсыл Бул үстүнө келип уже мен үстүнө кирейин дегем. Төшөк эмелер менен жаап өчүрүп калайын деп уже колго ысык келгенден уже болбой калды дедим. Ошончо нерсе Кошуналар келип эле бир Куран китеп күйбөй калыптыр. Караңыздарчы, Алла Тааланын касиети. Бир Куран китеп күйбөй калыптыр, баардык нерсе күйүп. Кошуналар келип ушуну кийгизип, үстүбүзгө кийгизип. Бүгүн ушундай Кудайдын муртуна келип каралалы деп келип отурат. Апам жана мен группасы. жакшы. Ушундай болуп. Анан кийин жанагы биз эмеректер күйүп кеткен жерди барып тартып алсак да жакшы болот эле. Жок, эмеректер күйүп кеткен комната бир, просто калдыктары бар сыяктуу. Калдыктардын баардыгын Азыр көрүсүздөрбү? жүрүңүз, чогуу барып келели. Чогуу барып келели. Калдыктары тиерде да, Мына достор, 3 КАМАЗ ушундай мусорду алып чыгышыптыр. Бул жакта жана ушундай наркы жакта мынакей эмеректердин зымдарынан башка эч нерсеси калбаптыр. Мына болгон нерсенин баары күйгөн. Менин угушум боюнча айтып атышат баары нерсе күйгөн, бирок Куран кетип күйбөйт. ал үйдө пакетке салып койгом сага. Анда сөз түзүп. Аны тартып алгыла. Азыр тияктуу дагы Тиягында бардык эмеректер калдыктары күйүп кеткен. Бул да болсо Кудайдын буйруса бардыгы жардам беребиз. Байке өзү айтып атат, үйүм өрттөнө элекке чейин элге жардам берип, ун таратып, ушундай аракет кылган депчи. Эми азыр ошол ундардан 1 килограммдан 2 килограммдан кайра магап келип жардам берип атышат деп, ошого да шүгүр кылып ыраазы болуп отурат. Эл бар. Эл бар, албетте буйрса. Эми сиз кайгырбаңыз, биз да колубуздан келишинче жардамды беребиз. Биздин баягы азыр жанагы аябай Куран китепти көргүбүз келип атат. Ошол нерсени көрөлүк. Ошончо чоң жалын оттон ошол нерсе калганы бизди аябай таң калтырып атат. Мынакей ушул Куран китеп жөнүндө апабыз айтып берди эле. Азыр дагы толугураак айтып берип, ачып эле көрсөтүп коюңуз. Эми урматтуу замандаштар, азыр эле айтып элем, ушул үй бүлөнүн баардыгы намаз окушат экен. Бир баласы окуйт экен, ошол күнү окуган экен ал дагы. Анан ушул үйдү салып берген иниси дагы 2 ай мурун кайтыш болгон экен. Эми эле өзүм бир тууганымды жоготуп, микроинсульт алдым дейт. Жапжаш эле келин экен үйдүн ээси дагы. Анан мына касиетти караңыздар, ыйык Куран китеп күйбөй калганы бул дагы болсо бизге бир белги болуш керек. Урматтуу замандаштар, келиңиздер, ушундай ыйык китеп калып карасаңар, бүт окулат, бүт окулат. Ушунча чоң үйдө баардыгы күйүп кетиптир, баардык нерсе, эч нерсе калбаптыр. Бир гана ушул Куран китеп калыптыр. Ушул кайрымдуу бололу. Ушул үй бүлөлөргө жардам бергенге биз сиздерди чакырабыз. Эл сом ачылыптыр, картасы да ачылыптыр. Келиңиздер, урматтуу туугандар. Биз дагы апам жана мен деп биринчи эле шамал апага тиет экен. Ошон үчүн ушул жердеги ыйлап турган сиңдибизге аябай ичибиз ачышып,
Биз дагы келип отурабыз, биз да колдон келген жардамды беребиз. Сиздер дагы кайрылыңыздар, урматтуу туугандар. Мына ыйык айда, бийик айда ушул бири-бирибизге кайрымдуу болуп, бири-бирибизге кайрымдуу болуп келиңиздер, замандаштар. Замандаштар, мына орозо ыйык айыбыздын биринчи күнү мына четтикте биз апам жана мен группасы келип отурабыз. Өзүбүздүн жаныбыздан чыгарып, биздер группада 9буз. Мына 10.000 сомду өзүбүздүн жаныбыздан ушул үй ээлерине берели деп жатабыз. Тойлоруңуздарга келели, ушу үйлөр бүтсүн. Мен ойлойм, бизге ошогон биз эми жөнөкөй ырчыбыз. Колунда бар, ишкер, бизде айымдар, мырзалар бар. Мен аларга ишенем. Анан ушул биздин ыйык айда эң баштаган эстафетабызды улантып кетесиздер деп ойлойбуз. Биз ушул үйдүн бүткөндө тойлоруна келип, тамада болуп, ырдап, жакшылыктарыңыздарда кызмат кылалы. Алла разы болсун. Анан продуктабыз. Алла разы болсун. Балдарга жакшылык. Кыргызстанда жамандык болбосун. Бул бөөдө кырсыктырбайбы? Бөөдө кырсыктышка. Жакшылыктар болсун, тойлор болсун. Эч качан ыйламаңыздар. Сүйүнгөн күндөр келсин. Анан биз сөзсүз түрдө ишенебиз, ушул ыйык айда сиздердин үйүңүздөр бүтүп, ушул орозо ай чыккандан кийин эле тойлорго келгендей болуп, мына биздин тумоолордон дагы Кудай таалам бизди сактасын. Бекеринен биздин Куран китебибиз күйбөй калган эмес болуш керек. Ушул биздин касиетти Алла Таалага жалынып айтабыз. Ар бир инсан ушу кол көтөрүп бата тилек кылыңыздар. Ушул келген тумоодон кутулалы. Мондай кыйналып калган инсандарга жардам берели. Көп балаларга, мүмкүнчүлүгү чектелгендерге биз ар дайым даярбыз. Жардам бергенге Алла Таалам күч кубат берсин ар бирибизге. Сиздерге сабырдуулук талайбыз. Ыйык айыбыз кутlu болсун баарыбызга. Ар бир жамандыктын артында жакшылык болот. Балдарга жакшылык көргүлө, ар дайым ылайым эле Алла колдоп жүрсүн силерди. Сиз ыйламаңыз эже, буюрса эмки жылы дебейчи, бир ай 2 айдан кийин эле карантин чыкса Биз ушул ырчылар апам жана мен деген группа түзүлганбыз. Мондай жаш балдар дагы, мондай жаш кыздардын дагы бала чакасына карабай, кичинекей Эрнис Бербаевдин кичинекей наристеси бар, ага карабастан баардыгыбыз ушул врач менен милиционер, аскер кызматкерлеринен биздин жаныбыз артыкпы, же биздин өмүрүбүз ушунчалык кымбатпы деп чыгып алганбыз. Кудай таалам өзү күч кубат берсин. Бизге дагы мен балдарым дагы эң бактылуулардан болсун. Ушул бүгүнкү күндөн баштап биз сиздерден ар дайым сүйүнүп жүргөнүңүздөрдү каалайбыз. Алла таалам баарыбызды колдоп жөлөп турсун. Үйдүн тойуна келели. Мен да балдарыма бактылуу. Менен кырсыңардын баары чыгып кетсин, эмкисе жакшылык болсун, силерге рахмат. Кудай өмүр берсин. Апам жана мен группасы. Апам жана мен группасына рахмат. Көп кишилер жардам берип атат. Рахмат. Өмүр берсин Кудай. Ден соолуктуу болуңар. Булар да ден соолуктуу болсун. Рахмат силерге.